Саламатсыздарбы? Урматтуу жергиликтүү кеңештердин депутат айымдары жана депутат болом деген айымдар. Отурумубузду баштайлык, уже 29 болуп чогулуп калыптырбыз. Калган айымдар дагы кошула берет. Жергиликтүү кеңештердин депутат айымдарынын ийгиликтүү тажрыйбалары менен алмашууда жана өлкөбүздүн саясий турмушундагы аял депутаттарын ролун күчөтүү боюнча онлайн отурумуна кош келиңиздер. Онлайн отурумдун негизги максаттары жергиликтүү кеңештердин депутат айымдарынын тажрыйба алмашууга жана жергиликтүү көйгөйлөрдү чечүүдө ийгиликтүү тажрыйбаларды жайылтууга үндөө. Ошондой эле Кыргыз Республикасындагы жергиликтүү өнүгүү маселелерин чечүү үчүн алдыңкы жана жаңы ыкмаларын жайылтуу. Бүгүнкү отурумда жергиликтүү кеңештердин депутат айымдары иш үстүндө сынагынын катышуучу айымдары төрт ийгиликтүү тажрыйбасын угуп көрөсүздөр. Бул бала бакчаларды куруу, аялдар үчүн фитнес залын уюштуруу жана айыл тургундарын ичүүчү таза суу менен камсыздоо сыяктуу абдан кызыктуу тажрыйбалар. Бүгүнкү отурумдун уюштуруучулары бул Кыргыз Республикасынын шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча борбордук комиссиясы жана Борбордук Азиянын жергиликтүү башкаруу академиясы ЮСАИДдин ийгиликтүү аймак 2 долбоорунун алкагында. Ачылыш сөз Кыргыз Республикасынын Борбордук шайлоо комиссиянын жарандык жана санариптик билим берүү борборлорунун директору Буканбаева Айсулуу Жанабаевнага берилет. Амасына урматтуу айымдар уклап атабы э бүгүнкү жыйынга келип бергениңерге чоң рахмат. Бүгүнкү биз айткандай эле биз бир ай мурун ушу опытты баштадык элек баягы практикалар менен тажрыйбалар менен алмашуу боюнча 29 сентябрда биринчи жыйыныбыз өттү эле. Эми бүгүнкү жыл экинчи, кудай буйруса бул дагы ийгиликтүү болот деп ишенебиз. Эмки дагы ай сайын ушундай тажрыйбалар менен алмашып, өзүбүздүн ой пикирибиз менен алмашып эметсек биз дагы бири бирибизди көп байытып, практикабыз да көбөйүп да өнүгөбүз деп ишенемин. Азыркы айткандай эле бүгүн биздин шайлоо комиссиясы биз ушу жергиликтүү жамааттарда силердин араларыңарда ушу клуб айымдар депутаттардын клубтарын ачуу боюнча иштөө жүрүп атат. Ушу омбудсмен менен бирге ушу дагы тажрыйба биз дагы туруктуу болот деп ишенебиз. Ушу дагы андан ары ушу өнүгүп ушу биздин ушу клубтарыбыз да көбөйүп анан өзүбүз дагы бири бирибизди мындай самообразование деп айтып коет, орусча өзүбүз да бири бирибиз баягы билип алмаштырып билимибиз менен алмашып турсак дагы жакшы болот деп ишенип атабыз. Эми азыркы дагы мурунку айтылган тажрыйбалар көп суроо пикирлерге дагы талкаланган. Эми бул дагы келаткан төрт тажрыйбабыз дагы мурункулардан да кем эмес, булар дагы жакшы тажрыйбалар. Азыр ушунун баарын угуп анан бири бирибизди дагы суроо пикирлер менен да алмаштырсак жакшы болот деп ишенебиз. Келиңиздер. Айсулуу Жаныбаевна, сизге чоң рахмат. Мен өзүмдү да тааныштырып кетсем, менин атым Салия Акулова. Мен жергиликтүү кеңештердин депутат айымдарынын клубунун насаатчысы болом. Бүгүнкү отурумда модератор болом. Анан буга чейин Айсулуу айым айтып кеткендей, биздин пландарда, жакынкы пландарыбызда ошо ар бир райондо Кыргызстан боюнча ар бир райондо ошо райондук клубтарды ачуу. Бирок бүгүнкү темабыз, конечно, ал эмес. Анан бирок сурооңор болсо же дагы убакыт болсо, ал жөнүндө дагы сүйлөшүп кетсек жакшы болот, э? Анан демек биринчи презентацияга өтсөк, бул көпөлөк мектепке чейин билим берүү уюмуна инвестиция тартуу, бакчанын инфраструктурасын түптөө боюнча ийгиликтүү тажрыйба жөнүндө Салимахан Караева айым, Жалал Абад облусунун Сузак районунун Кара Дарыя айыл аймагына караштуу көпөлөк мектепке чейин билим берүү уюмунун жетекчиси бөлүшөт. Саламатсыңарбы, улуу урматтуу бүгүнкү форумдун катышуучулары. Ушул азыр Салия айым айткандай, мен ушу Кара Дарыя айыл өкмөтүнө караштуу көпөлөк балдар бакчасында иштеймин. Ушул баягы проект жазганда
İl катары ушуда депутат катары мен да проектти жазып, анан ушул 5-чи призовый местага илешип отурамын. Эми ушул менин темам болсо инвестиция тартуу менен ошол бакчанын инфраструктурасын түптөө болчу. Эми ушул боюнча мен кичине информация берип өтсөм. Кырдарыя айыл өкмөтү Арал айылында жашайбыз. Сузак районуна караштуу Жалал Абад областында Арал айылы бар, Кырдарыя айыл өкмөтүндө. Анан биздин айыл Өзбекстан Республикасы менен чектеш жайгашкан. Ортобузда бир эле дарыя бар да, аралыгы 3 эле километр. Берки айылдан өзүбүз жактан карасак Өзбекстандагы мал көйлөр көрүнүп турат, улуу урматтуу туугандар. Анан биздин айылда 16492 адам жашайт. Арал айылында мектепке чейинки билим берүү уюмдары мурун бир эле болчу. Акыркы жылдары көбөйүп калды. Ошолордун ичине биздин да көпөлөк балдар бакчасы кирет. Бул көпөлөк балдар бакчасы 1968 жылы курулуп, анан баягы советский власть көрүнөр го, баягы өзгөрүү болгондон кийин иштебей калып эскилиги жетти, бирок мындай сакталып калган эле да кичине. Ошол сакталган боюнча кичине сүрөтүбүз бар. Ошол сүрөттөргө көңүл бурсаңыздар, мынакей ушул биринчи, экинчи көрүнүш ушул садиктин биринчи абалы да. Бул 2014 жылы кириштик. Биринчи ушу элдер менен топтолуп отурумдарды кылдык. Аяк баягы бир 200-дөн бир канча жолу отурум кылдык топтоп элдерди. Кышта дагы, күздө дагы. Анан 200-дөн ашыгыраак адам катышты. Ошол жерде өзүбүздүн ушул долбоорлор кандай кылып ушул бакчаны оңдоп, кандай кылып инвестиция тартса, кандай кылып ушул айылга бир керектүү нерсени жасасак деген ой менен анан бул 2014 жылы эле 5-чи майдан баштадык проект жазганды. Анан биринчи ушу республикалык бюджеттен STEM грант баягы дем берүүчү грантка проект жазып, ошол жерден анан 2 миллион 700 миң акча каралып, айыл өкмөттүн болсо 750 миң салымыны кошту. Ошентип баягы имараттын капремонтун чыгардык да, имаратты капремонттон чыгардык. Ошентип баягы инвестицияны тартууда бизге ким жардам берди? Биринчи ушу дагы эле баягы айылдык кеңеш да. Айылдык кеңеш ошол мезгилде любой жерде чогулушпогонду айтам да, менчи туугандар, эски депутаттар, жаңы депутаттар, баардыгыңарга рахмат деп ушул айыл өкмөттөгү ушул айыл өкмөттүн жамаатына, ошондой эле депутаттардын аркасынан ушул акчалар туура бөлүнүп, ушундай инвестицияларды тартып, биз бир ишкананы түзүп алдык. Андан кийин 2016 жылы экинчи проектти жаздык. Экинчи проектти жаздык, экинчи проект уже ограждение и благоустройство болду. Тегереги баардыгы ачык эле да, өзү 047 соттук жерде жайгашкан садик бул. Анан 2 миллион 600 миң каралды, стимулирующий дагы дем берүү грантка жазды. 600 миң өкмөт бөлүп берди. Ошентип бул 16 жылы дагы экинчи проект өткөрдү. Же тегерегин тосуп атасың. Элада? Андан Анжелика, кийин берип койчу. соң 2021 жылы 3-чү проектти жаздым. Мында да ошол 3-чү проектте де айылдык кеңеш, депутаттар, эл жардам берди. Анда дагы ушул 3-чү проектте уже музыкальный зал курдук. Азыр сүрөттөргө көңүл бурабыз. Музыкальный зал өзү 10-12 да, аябай чоң. Анда дагы 2 миллион бул азыркы көрсөтүлүп аткан сүрөт, бул садиктин мурунку абалы. А муну кийинки тасмада бул азыркы абалы да, садик ушундай немеге даражага жеткизип койдук да, бул эски зданиянын. Эски здания менен эле чектелип калбастан биз жаңы зданияларга аракет кылып, ошентип анан кийин музыкальный залга проект жаздым. Эми элдин жардамы менен, депутаттар жардамы менен проект жазылып, анан проектибиз өттү. 2021 жылы 2 миллион 500 миң дагы стимулирующий гранттар. А айыл өкмөттүн жардамы 650 миң болду. Андан соң ушинтип баягы тегерегин тосуп алдык. Ойночу, мындай эмеректер коюлду. Бул мезгилде уже бизде 4 группа болуп 100-дөн ашык бала бар эле. Андан соң тим эле отурбадык да дагы керек болуп калды.
Дагы керек болуп 2022 жылы дагы кошумча имаратка аракет кыла баштадык. Анда дагы проект жазылып грантка. 2 миллион 540 миң сим гранттан бөлүндү дагы айыл өкмөттүн мына ушул сүрөт. Айыл өкмөттүн жардам бул музыкальный зал. Азыркы мына көрсөтүп аткан сүрөт бул музыкальный зал. Бул аянты 10го 12. Муну биз 21-чи жылы салдык. Анан бул бүткөндөн кийин уже 22-нчи жылы дагы аракет кылып 2 миллион 540 миңге кошумча имарат курдук мынакей. Муну кошумча имарат болуп атат. Бул да дагы ушу элдин салымы, депутаттардын колдоосу, айыл өкмөттүн колдоосу болуп туруп ушундай заңгыраган жакшынакай Манас деп тайпа коюп койдук. Манас тайпасы ушул жерде азыркы күндө тарбияланып атат. Андан соң бул бүткөндөн кийин дагы аракет кыла баштадык. Себеби биздин мына Манас тайпасы да азыркы мына жаңы көрүнүп аткан бул Манас тайпасы. Бул уже кухня. Көзүңөр баягы башында көргөнүңөрдөй биздин садиктин биринчи башкы зданиясы, эски зданиясы илгерки Советтер Союзу мезгилинде салынган кухнясы ичинде эле да. Анан кийин дагы немеге Сузактык райондук өнүктүрүү фондуга проект жаздык дагы. Бунда дагы депутаттар жакшы колдоо берди, айыл өкмөт колдоду. Ошентип анан кийин 559 миңге кошумча имарат салдык. Как раз 20 декабрда уже бүтүрүп бердик да ушул имараттычы бүтүрүп. Анан кийин уже 1 январга уже кухнябыз иштей баштады. Ошентип биз жалпысынан республикалык бюджеттен 10 миллион 340 миң пул өндүрүп келдик да. Айыл өкмөттөн 2 миллион 714 миң. Бул аябай жакшы сумма. И өнүктүрүү фондудан 599 миң 500 сом. Ошентип азыркы мезгилде ушунча жумушту аткарганыбыздан кийин биздин Көпөлөк балдар бакчасы заманбап бакчалардын бири болуп калды. Бизде шаардагылай канализация иштейт, жылуу суу бар, эки душевая кабина бар. Азыркы мезгилде 170 бала таалим тарбия алат. 29 адам жумуш менен камсыз болгон. Бир айда колго 468 миң айлык акы алат. Бул да болсо биз Кара Дарыя айыл өкмөтүнө жашаган элдерге ушул баягы кыйла стимул болот да турмуш тиричилигине. Андан соң бул бала бакча мына бул кошумча имараттар да мына эскини жаңы кылдык андан кийин тегерегин тосуп мына ойночу эмеректерди койдук навестерибиз өтө сонун тендерщиктерибиз айыл өкмөт аябай жакшы тендерщиктерди тандап берген да бизгечи мен аябай сүйүнөм ошого жакшы тендерщиктер туура келгенге андан соң ушу балдарыбыз ушундай бакчада ойношот таалим тарбия алат ата энелер менен байланышыбыз жакшы. Андан 19 май күнү 2023 жылы мына бул балдар ушул бакчанын ичидеги көрүнүш. Анан 19 май күнү 23 жылы республикалык семинар өттүк бизчи ушул бакчада. Семинарыбыз менимче өтө максатыга жетти деп ойлойм. Себеби семинарда дагы ушул колдон келишинче ушул кандай кылып мамлекеттик ишканада иштеп туруп кандай кылып ушу жашаган жериңе депутат аял болосуңбу башка болосуңбу кичине болсо дагы жардамыңды тийгизип ушу элге бир кичине болсо дагы бир аркаңдан из кала турган болсун деген неме менен ушул республикалык семинар өттүк. Семинарга республиканын ар бир жеринен меймандарыбыз келди. Мен ойлойм максатыбызга жеттик. Семинар жакшы деңгээлде болду. Коллективим аябай жакшы эме кылды. Анан мына Манас тайпасы ушундай көрүнүштөрдү коюп беришти. Бул старший группадагы көрүнүштөр. Андан соң ушул мен как депутат катары, как аял киши катары бардыгыңарды мындай деп ойлойм да. Мен айда жашаймын, анча болсо кечирим сурайын. Ушул адам баласы баягы Корчагиндин сөзү бар го, Павел Корчагиндин. Жизнь человеку дается один раз деп. Ошондуктан адам жашоого бир келет да. Бир келгенде ушул адам баласы ушул аркандан из калыш керек экен да.
Мен аябай сыймыктанам. Быйыл иштегениме 45 жыл болуп калды. Ушул именно Сузак райондук билим берүү бөлүмүндө иштейм ушунча жылдан бери. 78 жылы келгем, Ош педагогикалык институтун бүтүктөнүп, ушул эмгектеримди баалап, ушу эл баалап, депутаттар баалап, айыл өкмөт району баалап мени ушул көрсөтүштөрү 2 сентябрь 22 жылы президенттин колунан ардак грамота алдым. Бул мугалим үчүн өтө чоң сыймык деп ойлойм. Андан соң мынакей жакында ушул биздеги болгон Бишкекте өткөн USAID'тин ийгиликтүү аймак 2 долбооруна катыштым. Мен аябай сыймыктанамын. Ушул сыймыкта именно ушул аттаталган жакшы инсандардын колунан грамота алдым. Алып барып кабинетиме коюп койгонмун, Кудай кааласа мен сыймыктанамын. Эми мен айтаарым ушул каерде болбосун ушул любой ишти кылам десең депутат аял жасаса болот. Ошондуктан жаш депутаттарга айтаарым ушул жакшынакай иштегиле, аракет кылгыла. Мен ойлоймун ушул мен өзүмдүн максатыма жеттим деймин. Инвестиция тартуу боюнча тартып ошол жерде 14-жылы баштаганмын. Азыр мына 23-жылы болуп калды. 8 жылдын ичинде бир эле бакчанын зданиясы менен чектелбестен кошумча имараттарды курдук. Ичинде таза сууларды алып кирдик, жолдорун оңдодук, гүлзарга айланттык, бакка айланттык. Ошол жерде азыр 170 бала таалим тарбия алып атат. Ушул инфраструктураны түптөөгө мен ойлойм менин салымым кичине болсо да бар, бирок ушу айылдык кеңешке, депутаттарга, элге бардыгына мен рахмат айтам. Бардыгын алдыда мен таазим этем. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат. Чоң рахмат, Салима айым. Абдан сонун презентация болду. Урматтуу айымдар, катышуучу айымдар, суроолоруңуздар болсо айтып бериңиздер. Кол көтөрүү жанагыл Zoom'дун немеси бар го, кол көтөргөн. Ошону ошол значокту чыгарып койсоңор, мен силерге сөз берем. Же айта албасаңыздар, чатка жазып бериңиздер сурооңорду. Мен окуп берем. Эң сонун ийгилик каалайм дейт. Венера айым жазыптыр неме чатка. Эң сонун деп жазып атат. Чатка суроо барбы? Салима жекеге сурооңуздар болсо айтыңыздар. Пока сурооңор болбосо анда кийинки презентацияга өтөлүк, э? Мүмкүн дагы потом анан кийин дагы суроо пайда болот. Кийинки презентация Большевик айылында алгачкы 120 орундуу балдар бакчасын уюштуруу боюнча Аруки Абдукаримова Ош облусунун Өзгөн районунун Акдыяр айылдык кеңешинин депутаты көрсөтүп айтып берет. Аруки эжеке, сизге сөз. Саламатсыздарбы, урматтуу конференциянын катышуучулары. Баарыңыздар менен жолугушуп отурганыма бүгүн кубанычтамын. Баарыңыздарга ден соолук каалайм. Аруке эжеке, сиздин видеоңуз иштейби же иштебейби? İşte атат да видео. Маха макул анда. Угуп турабыз сизди. Кийинки жылдырып, кийинкисин жылдырып коесуңар. Мен Ош областындагы Өзгөн районунун Акжар айыл өкмөтүнүн депутатымын. Ошол биз жаңы иш баштаган мезгилде алгачкы депутаттык ишимди баштаган жылдар болчу да. Ошондо биз ушу Акжар айыл өкмөтүндө Большевик айылында бала бакча, эч кандай бала бакча деген болгон эмес ошол мезгилге чейин. Ошол жылдары бала бакчаны 2011 жылы уюштуруп, биз биринчи жолу 5 аял менен эле ушул бала бакчаны баштасак, айылда ушул балдарды бир жакшы тарбия берсек, балдарга бир жакшы тарбия берүүчүлөрдү бир жакшы жолго салсак деген бир ниеттер менен өзүбүз эле ушул уюшуп 5 аял анан ишибизди баштаганбыз. Баштаган мезгилде биз биринчи ойлогон экенбиз ошол бала бакчаны баштасак эле баардык жактан колдоолор болот, баардык жактан бизди ушу эл дагы ушу айыл өкмөт дагы баардыгы колдоо алса керек деген ойлор менен баштаптырбыз да.
Ал мезгилде биз алгачкы жолу баштаганда эле ошо 2011 жылы бери Темир Урмат деген баланын 20 жылдан ашуун кароосуз калган баланын үйүн алдык дагы ошону толугу менен бала бакча шартына ылайыктап ремонт кылдык. Бардык кроват эл менен сүйлөшүп ошол жерде кроваттарды алдык, балдар ойночу бөлмөлөрдү ырастадык, балдардын төшөнчүлөрүн анан шейшептерин ошол ата энелер менен макулдашып ата энелердин жасап бергенге макул болушту. Ошону менен биз эң алгачкы жолу 2011 жылы Большой айылында менчик үйдө ушул бала бакчаны ачып алгачкы жолу 25 баланы кабыл алдык. Биринчи ачкан жылы, кийинки жылы 50 баланы кабыл алдык. Андан кийин ошол 11 жылы балдарды кабыл алып эле бала бакчаны ачып алып эле отура бербестен аябай көп иштер жасаганга туура келди. Нары типтүү бала бакчаны ачканга аракет жасадык. Ошол жерде отуруп алып жогорку кеңештерге кайрылдык, тиешелүү мекеме уюмдарга, райондогу тиешелүү мекеме уюмдарга тынбай отуруп алып ушул ата энелердин атынан, ошол жердин жашоочуларынын атынан кат жазып кайрылып турдук да. Ошол алгачкы жолу ачылып иштеп баштаганда биринчи 5 аял иштеп баштадык. Кийин жанагы 11 жылы октябрь айында биз бюджетке киргизип иштеген сотрудниктердин айлык акысы мамлекеттен, бюджеттен төлөнө баштады. Анда 7 киши иштей баштадык да. Анан ошол жерде дагы биздин айыл тургундары дагы жана балдарын бала бакчага бергенден кийин алар да карап турган жок, өздөрүнүн салымдарын кошуп бизге чоң жардамдарды берип башташты. Ошентип биз бала бакчаны куруп алып, жогорку кеңештерге кайрылып, бүт Минфинге кайрылып жүрдүм. Ошентип кайрылып жүргөндөн 15 жылы биздин бала бакчанын проектиси мамлекеттик бюджеттен каралып 20 миллион сомдук проект. Аркежике сизди укпай калдык. 2018 жылы бала бактан курулушу курулуп бүттү. Угуп атабы? Эми угулду. Курулуп бүттү, курулуп бүтүп анан биз балдарды дагы баягы балдарды алганга мүмкүнчүлүк түзүлүп калды эле. 120 баланы кабыл алып, балдарды тарбиялап баштадык да. Андан кийин балдарды ошол жерде бардык балдарды шарты менен болду. Ысык суу, муздак суу чыгат. Жанагы санузелдердин баары ичинде, сыртында болуп балдарга толук шарт түзүлүп, типовой бала бакча курулуп, ошол жерде 2 этаждуу 75 орундуу болуп курулду. Бирок биз баягы бала бакчага муктаж болгон ата энелердин суроо талаптары менен азыр 120 баланы тарбиялатабыз да. Андан кийин бала бакчаны куруп алып эле отуруп калбастан Швейцария өкмөтүнүн долбоору менен дагы катышып ошол нерсеге катышып дагы 100 000 сомдук инвентарды алып бала бакчанын материалдык базасын жакшырттык. Ошону менен жөн эле отуруп албастан дагы баягы өзүн депутат болгондон кийин бир эле бала бакчанын эл үчүн бала бакчанын көйгөйүн чечип берип коюп отуруп калбастан ошол айыл өкмөтүнүн деңгээлинде айылдагы көйгөйлөрдү да чечкенге аракет кылып, мисалы ошол спорт инвентарь алып бердим мектепке, Садык Ишматов орто мектебине 100 000 сомдук спорт инвентарь алып бергенмин. Андан сырткары ошо Швейцария өкмөтүнүн элдин үнү долбооруна катышып дагы 2 000 000 сомдук ошол айыл өкмөттөгү көйгөйдү чечүү максатында Ак Жар айылындагы Кушпак балдар бакчасын алдагы менчик үйгө жайгашкандыктан шарты жок болгондугуна байланыштуу ФАПты кайрадан ремонттоп 1 000 000 сомдук сом менен Кушпак балдар бакчасын ошол типтүү бала бакчага котордук да. Андан кийин дагы ошол 2 000 000 сом проекти жазылган 1 000 000 сомуна Кушпак балдар бакчасын ремонттоп котордук. Андан кийин 1 000 000 сомуна Большой айылындагы маданият үйүн толугу менен капиталдык ремонттон өткөрдүк. Ошо бул жогоруда эжеке айтып кеткендей эле
Азыр биздин бала бакчада 22 адам иш менен камсыз болуп атат. Жаш наристелерге татыктуу тарбия берилип, өз багында тамак аш азыктары берилип атат. Мигранттардын балдары тарбияланып, ошол жерде карыган ата-энелердин өзгөчө жакшы жашоосуна чоң мүмкүнчүлүктөр түзүлдү. Десем жаңылышпайм. Азыр бизде ошол мезгилде канча кемчиликтер болсо дагы азыр оңдолуп, азыр ата-энелер өздөрү дагы түшүнүп калышты. Бала бакчада балдарды кандай тарбияланат, үйдө отурган балдар менен бала бакчада отурган балдардын айырмасы. Ошол менин каталарым, эми баягы ишти иштеп жасап баштагандан кийин көп артыңда жасаган иштериңден өзүң ойлонуп отуруп көп кемчиликтер болгонун байкайт экенсиң. Эгерде мен ушул ишти мурун билип, мурун ушундай неме болгондо мен 75 орунду бала бакчага проектти жазып ошол тийиштүү мекеме уюмдарга кайрылып жүргөм да. Азыр эми бизге 75 орунду бала бакча жанагы жетишсиз болуп калгандыгына байланыштуу, азыр эгер бул ишти баштаган болсом 300 орунду бала бакчага проектти жазмакмын да. Себеби ошондон ошол нерсе ошол деле госбюджетке өтүп колдонуп баягы аракет кылганга жараша чоңураак нерсеге аракет кылганың жакшы экен деген ойдо болуп калдым да. Ал эми биринчи жолу ушул үйдү ачып алып жана биринчи баардык этап менен башташ керек экен да ишти. А биз болсо биринчи баягы менчик үйдү эле ачып алып анан эме кылсак, ушундай аракет кылсак баардыгы колдойт деген ойдо болуп эле ушундай ачып баштаган экенбиз. Кийин бизге мага толугу менен айыл өкмөт башчысы, райондук билим берүү бөлүмү каршы болду, менчик үйгө бала бакча ачканга мүмкүн эмес деген. Алгачкылардан болуп ошо өзгөн районунда менчик үйгө биринчи жолу ушул мен ачтым да. Андан кийин анан район боюнча 2013 жылы район боюнча ошол менчик үйгө бала бакчаларды ачуу неме болуп кетти, колдоого алынып кетти. 13 жылдан баштап козугарындай болуп эле менчик үйлөргө дагы бала бакчанын жетишсиздигине байланыштуу ошол бала бакчалар ачылып башталды. Ошо көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Аруке айым, сизге чоң рахмат. Абдан чоң ийгиликтер болуптур сизде. Бул жактан немеде чатка жазышып атат. Сүрөтүңүздү чыгарып койсоңуз таанып туралы дейт. Азыр Айгерим чыгарып коет сиздин сүрөтүңүздү. Мен ошону эме көрүнбөй калды, видеодон кандай чыгарышты азыр эме кыла албай калдым, настройкасына кирип жетише албай калдым. Биз көп эле тааныш болсо керек, жана школа депутатовто дагы барып чогуу депутаттар болуп чогуу жүргөнбүз, канча жыл ошо чогуу жүрдүк. Эми мынабу азыр мынабул эме чатта деле көп сессиялар, семинарларга барып Бишкекте дагы көп депутаттар менен чогуу болуп атабыз, республика боюнча эле бир бирибиз менен маалымат алмашып жакшы баягы админ опыттарга барып жүрөбүз. Чоң азыр мындан өзүм настройка кыла албай калдым, кечиресиңер. Бул жакта сиздин сүрөтүңүздү мына чыгарып койдук, демонстрация кылып. Анан мындай дагы немелер болуп атыптыр. Аруке айым азаматсыз, ишиңизге ийгилик деген комментарийлер бар. Так, анан так эжеке телефонуңузду таштап койсоңуз сураныч деген дагы немелер бар экен, сообщениялар бар экен чатта, номериңизди жазып койсоңуз деген. Эми Аруке эжеке өзүңүз неме кылыңыз, биз сиздин номериңизди бере албайбыз, анан сиз берем десеңиз чатка жазып койсоңуз болот, макулбу? Макул, макул. Анан суроолор болсо берсеңиз болот, урматтуу катышуучу айымдар. Аруке эжекеге сурооңуздар болсо айтыңыздар. Эң сонун деген комментарийлер бар экен. Суроолор барбы? Бул жактан Назгүл айым жазыптыр, менде ошол неме боюнча, бала бакча боюнча сурайын, сүйлөшөйүн дедим эле деп. Телефондон сүйлөшөсүздөрбү? Чатка жазып койдум телефон номерими, эгер эме болсо кайрыла берсе болот, кандай суроолор болсо. Рахмат. Суроо бере берейин. Назгүл Жапарова айым, бере бериңиздер.
саламатсыздарбы, урматтуу айылдар, эжелер. Эме суроо берерим, баягы Чүй район Искрайлы өкмөттүн кеңеш депутаты барбана үчүн. Биздин айылда эми чакан айылда бала бакча керек болот эле. Мурун чайыз убагында бала бакча курулган, анан ал ошол убакта талкаланып ошол жерде турат. Ал айыл өкмөттүн балансында, бирок ошо каражат жетпейт, спонсор таппай атабыз. Ошо Чүй проект жасап, Чүй район каралбайт, каралбайт да, проект жок деп. Ошо ошондой болуп атабыз. Бала бакча. Эжеке, мен жооп берип коюрайынбы? Сале. Анан бүт деги бөлгөн анын жооп беребиз. Ош жака проекттер ушак жака кетип атат. Эжеке, саламатсызбы? Мен айтайын дегеним, азыр бизде жанагы райондук өнүгүү фонддору болуп атпайбы? Райондук өнүгүү фонддору ачылбады бизге. Ошол райондук өнүгүү фонддоруна кайрылсаңыздар, азыр көбүнчө ошол социалдык маселелерди, социалдык көйгөйлөрдү райондук фонддор, областтык өнүгүү фонддору колдоп атат да. Азыр мына проектилерден деле азыр эме болуп калдык, эми алыстап баратабыз, проектилерден көп жардам болбой калды. Азыр ушул өнүгүү фонддоруна кайрылсаңыздар, эң сонун жардам берип атышат социалдык немеге, көйгөйлөр тергенгечи. Рахмат. Аруке жеке чоң рахмат. Жакшы сунуш болду, э? Дагы суроолор барбы? Так, суроо жок болсо, анда кийинки презентацияга өтөлүк, э? Кийинки презентация бул ийгиликтүү тажрыйбанын презентациясы, калкты ичүүчү суу менен камсыз кылуу. Бул презентацияны Кенжегүл Бектемирова айым, Нарын облусунун Нарын районунун Миң Булак айылдык кеңешинин депутаты көрсөтүп айтып берет. Кенжегүл эжеке, сизге сөз. Кенжегүл эжеке, сизге сөз. Кенжегүл эжеке, техникалык себептер менен что-то немете албаса керек, звуку подключение болбой калды окшойт. Азыр анда кийинки презентацияга өтө берелик, анан кийинкисин анан уже Кенжегүл эжекени угабыз. Азыркы презентация. Анда кийинки презентация бул айымдар үчүн машыгуу залын уюштуруу боюнча Ысык Көл облусунун Тоң районунун Болот Мамбетов айылдык кеңешинин депутат айымы Рана Билекова айым айтып берет. Рана эжеке, сизге сөз. Рана эжеке. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы? Рана эжеке? Улатам, сале. Сизге сөз, анда сиз неме кыла бериңиз, баштай бериңиз. Хорошо. Саламатсыздарбы, урмат айымдар. Саламатсызбы, сале. Саламатсызбы. Эмне болуп атат? Болду, эми Рана эжеке айта бериңиз. Кенжегүл эженин что-то микрофону жакшы болбой жатат. Айта бериңиз. Сөз сизде, угуп жатабыз. Так, мен Беликова Рана Мусаевна, Ысык Көл облусунан Тоң районуна караштуу Болот Мамбетов айылдык кеңешинин депутаты төрайым. Ушул депутат менен бирдикте мен ушу 1996 жылдан бери ушу айылдык аялдар кеңешин жетектеп келатам да, айылмагы боюнча. Угулуп атабы? Угулуп атат, Рана эжеке. Жакшы угулуп атат. Мен ушу аялдар кеңешинин төрайымы болуп жүргөндөн бери көптөгөн аялдарга көп мындай жакшы маалыматтарды берип, жакшы иштерди кылып келдим.
Айылдык кеңештин депутаты болгондон бери дагы именно эле ушу аялдар үчүн абдан көйгөй болгон көптөгөн суроолорду чечүү менен бирдикте ушу 22-нчи жылы ушу аялдар үчүн ден соолугун аялдардын ден соолугун чыңдоо максатында ушундай бир заманбап машыктыруучу зал ачып берсемби деген астыга койгон максатым бар болчу. Ушу максатымды буюрса ушу 22 жылы ишке ашырып ошол ийгиликтүү тажрыйбага киргизип ошону боюнча иш алып бардым. Бизде Болот Мамбетов айыл аймагы 4 айылдан турат. Мен могу видеом көрүнүп атабы? Салят? Ооба, эжеке, жана эжеке. Көрүнүп атабы, көрүнүп атабы, көрүнүп атабы. Болот Мамбетов айыл аймак 4 айылдан турат. Биз кичинекей эле аймакпыз. Бул жерде 6500 адам жашайт. Анын ичинен 3135 аялдар жашашат бул жерде. Аймакта 4 айыл турат. Ушунун 4 айылдын ичинен Эшперов айылында ушундай заманбап мындайча айтканда фитнес клуб деп коюп атабыз. Ошондой ачканга ачып алып ачканга көп жумуштар көп эмгектерибизди жумшадык да мындайча айтканда. Анан бул эмнеден пайда болгон эме кылып берейин мындай. Бизде азыр жумуш жоктугунан көптөгөн кыз келиндер жана швеяда иштеп атышпайбы? Бир орунда отуруп эле канчалаган кыз келиндер ушул жерде биз эсептеп алып көрсөк ушул айылда эле 156 кыз келиндер иштейт экен. Андан тышкары бизде азыр көп оорулар пайда болуп атпайбы? Грыжа жана остеохондроз, тизе оорулары ушул боюнча бизде жашы өткөн 50-дөн 60-тан өткөн байбичелерибиздин баары эле ушундай ооруларга уже эме болуп атышат да. Андан тышкары боюнда бар келиндер. Боюнда бар келиндерге дагы ушул биз аракет кылып аткан эмебиз абдан керек болуп аткан да. Ушу менен эмнени айткым келип атат? Ушундай маселелерди алып чыгып биз чогулуш өткөрүп аялдардын ичинде именно ушул керек деген маселени алып чыктык да. Анан мен өзүм ушу 72 сааттык Ханс Зайдел уюму тарабынан уюштурулган окуудан өттүм. Бул окуу бизге эмени проектини жазганды үйрөттү, эсептегенди үйрөттү, ушул көп нерсени үйрөттү да. Ушул жерден ушул окуу аяктап аткан убакта биздин өзүбүздүн райондун акимибиз Асанакул Байышбек Кахраманович өзү окуунун аягында келип, эгерде ушундай конкурс жарыялады да, эгерде ушул долбоор жазып өткөрсөңөр мен өзүмдүн эмемен конкурс жарыялайм деп кичи долбоорго ушу 300 000 сом конкурс жарыялаган. Ошол окуумдун жыйынтыгы менен натыйжасы менен ушул жака долбоор жазып өткөрүп мен 300 000 сом акча каражатын жеңип алдым да. Буга 300 000 жалаң гана ушу ачыла турган залдын ичине инвентар алганга жумшадык. Спорт инвентарларын. Бул зал бизде ушу Эшперов айылында спорт комплекси бар. Ошонун ичинде эмеси 60 м² болгон бөлмө бар болчу. Мурун бул жерди балдар, эркек балдар пайдаланып ушундай кароосуз кылып калтырып коюшкан да. Анан ушуну кеңешке салып атайын эле ушундай бөлдүртүп алдым да бул боюнча. Кеңештен токтом чыгарып жакшынакай кылып ушундай заманбап эме ачканга деп бөлдүртүп алдым. Анан бул жерге биз өзүбүздүн аялдар кеңеши, айымдар өзүбүз бүт ушул жердин ремонтун кылып баштадык. Ремонтун кылып баштагандан кийин эле көрүндү да жерден азыр суроолор болот болуш керек. Кандайча ушундай болду депчи. Биз өзүбүз колубуздан келгенди кылып актап ушинтип баштаганда эле уже бул жакшы эмес экенин көрдүк да. Анан муну актап коюп же полуна эчтеке сала албай актаганда же үстү же терезелер алмашылбай же эшиктер алмашылбай ушундайлар болуп калды да, өзүнөн өзү көрүнөт экен. Заманбап жакшынакай инвентарлар келип атса бул жерде залыбыз окшошпой калды да. Анан
Биздин өз үстүн айылдын жергиликтүү калкка кайрылуу жасадык. Анан сүйлөшүү жолдору менен биздин айылдын ишкер бизнесмен балдары менен сүйлөшүүлөрдү жүргүздүм. Ошолордун сүйлөшүүлөрдү жүргүзгөндүн негизинде жалпы коомчулук айыл эли 56,000 сом чыгарып беришти. Анын ичинен биздин айылдын эле балдары демирчилер бир балабыз советтеп жыргалды, 112 миңге эшик бронированный эшикти, анан ушул залдын полун жасап берди. Бул жерде көрүп атасыздар, залдын полуна клем салып берди. Андан тышкары Өмүрканов Ишенбек деген ишкер демөөрчүбүз 36,000 сомго ушул залдын төбөсүндө, үстүңкү кыр эмесине, төбөсүнө эме кылдыртып берди. Натяжной потолок. Мына андан тышкары биздин Сматова Рыскүл деген дагы бир ушундай ишкер айымыбыз бар эле. Абдан чоң жардамды ушул кызыбыз берди. Ал кызыбыздан 214,900 сом бөлүндү. Ал кызыбыз калганын бүт ушунун фитнестин ичине дагы жумуштарына да жумшадык. Анан ушу фитнестин ачылышын биз жалпы аялдар форумун менен ачсак деп пландап туруп, аялдар форумун өткөрдүм. Бул жерде биздин биринчи аялдар форумубуз көп жыл болгон, өткөнү 16-жы жыл өткөн. Андан бери ушу каражат жок, эме жок, майда эле азаптан эле чогулуш кылып жүргөнбүз. Аялдар өзүбүз жана энелер күнүн өткөрүп, 8-мартты өткөрүп, өзүбүздүн расходубуз менен көп нерселерди өткөрчүбүз. Анан ушунда чоң форумду ушуга ылайыктап пландап туруп өткөрдүк. Жерден райондун акимчилик тарабынан да чакырылды, акимдин өзү келип катышты, замы менен катышты. Бул жерде Тоң районунун аялдар кеңешинин, жалпы район боюнча аялдар кеңешинин төрайымдары катышты, сос отделдер катышты, айыл башчылары катышты, аялдар кеңештери бүт мүчөлөрү менен келишти. Мындан тышкары концерт да уюштурдук. Айылдын тегеректеги айылыбыздын шайыр апаларынан бери келип ушул фитне эмеге форумга катышты. Бул форумга ушул Сматова Рыскүл берген каражатка форум сый тамагына кетирдик. Андан тышкары ушу аялдардын аймакка өзүнүн социалдык экономикалык жанын өнүгүшүнө салым кошкон айымдарыбызга, өзүнүн үй бүлөлүк бюджетине салым кошкон көптөгөн айымдарды чыгарганбыз. Жанагы мисалы эле үйүндө гүлдөрдү өстүрүп, ошо гүлдөрүн сатып өздөрүнүн үй бүлөлүк бюджетине көптөгөн доходдорду түшүргөн айымдар бар. Андан тышкары жанагындай тикмечилик менен алектенип, биздин ушу сатып ошолорду жүн менен иштегендер бар бул жерде биздин. Жанагындай кичинекей оюнчуктарды сатып, ошон айымдарды бүт ушундай эмне кылып атканын баарын алып чыкканбыз да, ошол форумда бүт эмеси менен слайд менен көрсөтүп, жана гүлдөрүнүн арасында тургандарын, бүт жанагы жүндөрү менен иштеп эме кылып аткандардын баарын иши кылып, өздөрүнчө аракет кылып аткан айымдарды алып чыгып, ошолорго арда грамота, ыраазычылык кат, кутман ийне номинациясын, мыкты демөөрчү, мыкты катышуучу, мыкты айым деген номинациялардын баарын андан тышкары дагы баалуу сыйлыктар менен сыйладык. Бул каражаттар биздин өзүбүздүн айылдын демирчилөрүнөн, өзүбүздүн айылдын элинен гана чыкты да. Биз айыл өкмөтүнүн бюджетинен бир да сом алган жокпуз. Грант 300,000 болду. Андан тышкаркысы жалаң өзүбүздүн сүйлөшүү жолдору менен демирчилөрүбүз тарабынан берилди да. Бул жерден 300,000 кошкондо жалпы чыгымыбыз 801,360 сомду түздү. Анан ушул негизинде биз 60 м² бөлмөнү заманбап эң жогорку деңгээлде жасап алдык да, абдан сонун. Жерде телевизору бар,
күзгү бар тамдын боорунда. Азыркы убакта кандай десем, группа болуп машык атышат да айымдар. Эртең мененкисин жаш келиндер эртең мененкиси саат 7'de келишет. Балдар уктап атканда келиндер айтат бизге, эртең менен балдарыбыз уктап атканда удобный деп. Жайкысын 5'te келип атышты, 6'da, 5'te. Азыр кичине жылышты да, андан кийинки орто муундар, анан ушу 60'tan өткөн байбичелерибиз түштөн кийинки убакытка келип машыгып, жакшынакай өздөрүнүн ден соолуктарын чыңдап, эң сонун болуп кетип атышты. Ушу жана фитнес клубтун ачылышына чейин бул биз алган инвентарларыбыз менен машыккандар ошо ачылышта өздөрүнүн эмесин көрсөтүп беришти да, ушундай инвентарлар менен эң сонун болду. Ушунчалык сонун болду. Ошо инвентарлар менен эмне кылып аткандарын группага көрсөтүп беришти. Бул инвентарлар 15 бир группа 15'ten ошо ар бир 15 айымга ылайыкталып алынган. Муну мен өзүм жазгам. Майда инвентарлар, бирок бүт бардыгына керектүү инвентарлар, тизеге да керектүү. Кандай десем, бийилге керектүү, грыжага жана астерхондорстогу мореки эмелер, обуруштар. Азыр биздин бул жерде четте турат сүрөттө эжекебиз ушу 70'te 3 обурушту белине салып алып айландырат. Анан баскандары аябай жакшынакай оңолуп, ушундай бир сулуу, ушундай сонун болушту да, мен азыр абдан кубанам, аябай кубанам. Себеби ушу мен бул көптөн бери ойлоп келаткан, көп жылдардан бери мен ушу максатым ушул болчу да, ушуну канткенде ушинтип ачам, кандай кылам депчи. Бул ачкан имараттын ичинде бөлмө, бул муниципалдык менчик, ошо муниципалдык менчиктин ичинде турат. Бүт инвентаризация болуп муниципалдык менчикке өткөн. Мындан тышкары айыл өкмөттүн бюджетинен бизге бул жерден кароолчуга, анан светке, электр энергияга гана кетет да, общий эле жалпы ушу спорт комплекске кеткен энергиянын ичинен кетет. Кароолчусу ушул жерде эле, мурунку эле кароолчусу карап буякты да, бизди дагы биздин фитнес клубубузду дагы кошо карап берет. Бул бир эле имараттын ичинде. Бул эң эме болду, бул заманбап фитнес клуб болду. Мындан тышкары дагы эмнени айтып өтсөм, бул жерде залдын ремонту жүрүп жаткан убакта биздин айылдын элдери абдан ынтымакта да, бүт тамак аштарын алып келип берип, ушул жерге даярдап беришип, ушул жерде иштеп аткандарга мындай эме стимул кылып эме кылып турушту да, демөөрчү болушуп. Мындан тышкары эми бул жерден эмнени эме кылсак болот? Айылда элдин ынтымагы чыңдалат экен. Муну менен алып айтсак, мисалы бул жерден квартал, анан жашы боюнча классташ дегендей, аяш дегендер өздөрүнчө бир эме болуп атышты да, чогулупчу, анан ынтымак болуп атты да, ынтымак жүрүлөшүп келишет дайыма. Анан аял эркектин тең укуктуулугу, гендердик теңчилик болду да бул жерден. Жалаң аялдар үчүн бул эмечи, бул зал жалаң аялдар үчүн. А бизде дагы бир зал бар эркектер үчүнчү, балдар үчүн, Борцовский зал. Ал тиги имараттын аркы бурчунда. Анан бул жерде мурун аякта ким бар экен, ким менен заниматься этесиң, анан аякта эркектер бар бекен, аны муну деген кээ бир мындай түшүнбөстүк стереотиптер эме болуп кетчү да. Эми бул бизде жалаң аялдар үчүн. Анан ошо аялдарга тиешелүү гана, мен бул эркектерге деле тиешелүү, бирок инвентарларды айтып атам да, жеңил желпи эң сонунда. Анан ден соолук чыңдалат экен, ар кандай оорулардын алдына жайылышына бөгөт коюлат экен. Мына тизелерин таянып жүргөн бир байбичебиз таягын таштады да, жалаң ушактан занимается этип атып. Физикалык жактан өнүгүүгө шарттар түзүлөт экен. Анан ден соолукту чыңдоо процесси жогорулап, кандай десем, настроениялары көтөрүлөт да.
айымдардын настроениялары аябай жакшы көтөрүлөт. Ушуну ушундан эле март айында ачып алдык элек ачылышты. Май айында энелер күнүн өткөрдүк да. Май айындагы энелер күнү абдан сүйүнөт. Ошо жерге мен өзүм конкурс жарыялагам. Ушу эки айдын ичинде группа группаны менен жарыштырып койгом. Ким кандай результат берди? Ошо результат бергендер сахнага чыгып эме кылып берип атышты да. Көрсөтүп беришти эмне кылган занимался этишипчи иштеген эң сонун болду. Бул боюнча бизде эмелерибиз бар тартылган бары телевизияга тартылганбыз абдан сонун энелер күнүндө дагы жана президенттин жарлыгы боюнча алып чыккам унутта калган каада салттарды деп туруп ошо энелердин наны дегенди жана илгери бышырчу эле го көмөштан деген нандардычы ошону кадимкидей ошо комплекстин клубтун астына презентация кылып көрсөтүп беришкен биздин энелер нан жана казанга жапкан нан көмөш таңга салып үстүнө чок койгон нанды ошондой энелер күнүндө көрсөтүп беришти да менин өзүмдүн максатым ушу айымдардын көңүлүн көтөрүү жана ошолордун кылып аткандарын көрсөтүү ошо кылып жаткандарды ат чыксак ушу айымдар абдан сонун да качан өткөрөбүз качан өткөрөбүз дагы эмне кылган атасыз деген эмелер суроолор менен абдан көп болот анан каталарым болсо ушу тендерге жарыялаганда спецификациясына абдан көңүл бурушубуз керек экен урмалуу айымдар ошо сүрөтү менен алып аткан инвентарларды алып аткан оокаттарыбызды сүрөтү менен ошонун баардык нерсесин көрсөтүп ушундай кылып жиберип анан өткөрүп алганда ошондой алып келдиби алып келген жокпу ошентип туруп өткөрүп алсак болчу да экен мен бул жерден Морик эмеги деген кичине уттуруп ийттим Морик астыга салып занимался эткенчи турат го дорожкалар ошонун эмесин жазбай коюптурмун высотасынчы калыңдыгын анан эң эле жука кылып алып келип койду да эми кийин дагы ушундайга катышсам ушундай жакшы өзүм билип алдым деген эмем да мындан тышкары мен өзүм таза сууну жетектейм таза сууда абдан жакшы чоң чоң ийгиликтер болгон хелвитас уюму менен иштешип ошол жерден нарын ысык көл долбоорго катышып нарын ысык көлдөн экинчи орунду жеңип алгам ноутбук принтер эмеси менен жеңип алгам андан тышкары таза суунун ишмердүүлүгүн жогорулатуу боюнча дагы көптөгөн инвентарларды алып жана жарыштырып жана төлөм боюнча болгон да бул конкурс төлөм абоненттердин төлөмү боюнча абоненттердин төлөмү боюнча ошо жарыштырып көчө көчө кылып анан ошолорго жакшынакай подаркаларды алып бергенбиз хелветас уюмуна да аябай ыраазычылык билдирем эми ошо таза суу боюнча да иштеп атам жакында эле жаңы эле катышып келдим FSDS уюму менен мурунку эски башняны алмаштыруу боюнча долбоорду жазып эски башняны жакында алып FSDS уюму жаңы башня орнотту 1,650,000 орноду 1,150,000 FSDS уюму берди 500,000 болсо кумтөр регионалдык комитет берди бул орноп аткан убакта да айылдын эли абдан чоң жардам берди акчалар да көптөгөн жардам беришти себеби көп иштер болду да бул жерде демөөрчүлүк болду абдан жакшы бизде ушундайжеке рахмат чоң рахмат көбүрөөк сүйлөп койдум рахмат көңүл бурганыңызга жакшы рахмат аябай жакшы эме болду бар болсо жооп берейин презентацияңыз сонун болду бул жакта эмеден чаттан суроолор түшүп жатат ушул аялдар үчүн ашыгуу залы өтө зарыл болуп жатат кайда кайрылсак болот биздин апалар чогулуп мектеп алдында эртең менен чуркап жатышат деген суроо түштү сиз дагы бир жолу кайталап койсоңуз силер кайсыл жактан эмени алдыңыздар эле финансирование биз
өнүктүрү фонддон конкурс кетип ошо өнүктүрү фондко мен долбоор өткөрүп жеңип алгам 300 миңди ушактан жеңип алдым. Андан тышкаркы башка каражаттын баарын айыл дагы балдарыбыз, кыздарыбыз жардам берди. Рахмат. Анан эми муну көп эмелер бар. Азыр жигерди жаран болуп атпайбы? Ошолор жакшы карап атат. Биздин кошуна айылга ошо жигерди жарандан эме кылышып ушундай биздикин да көрүп кетишкен. Ушундай фитнес клуб ачып атышат. Алар мектептен бөлтүртүп алышты бөлмөнү. Рахмат. Эмет маалыматым болобу? Азыр бул жактан эме Гүлмайра айым, азыр бул жактан эме чатта суроолорго эмет улайлыкы? Анан сизге сөз берем, ага. Демек, каржылоо издесе болот экен, мүмкүнчүлүк бар, э? Толтура, азыр жанагы өнүктүрүү фондто атайын ушу элдин жарандардын ден соолугун коргоо деген атайын өзүнчө пункт бар. Ошого эле слайд этиш керек. Өнүктүрүү фондтон эле сураса берет. Рахмат. Так, бул жакта дагы суроолор. Так, фитнес клубка келгенде акча төлөп киришеби дейт. Жок, бизде азыр ушу аялдар кеңешинин бир мүчөсү инструктор. Өзүнүн бир аз билими бар болчу. Бир аз эмес, билими бар. Ошол аялдар кеңешинин мүчөсү эле өзү эле Жеңишкүл Шакиржанова деген. Өзү мөөнөтү менен ачып, жаап, көрсөтүп ушундай эме кылат. Ошол анда бул кийинки суроого дагы жооп окшойт, э? Тренер барбы же аялдар өз алдынча эле машыгуу жүргүзүлөбү дейт. Жок, өз алдынча болбойт, аны ачып жооп ал жердин дагы туруктуулугун сактайбыз да. Ал жерде да караш керек, сакташ керек, анан ошо аялдар кеңеши биз өзүбүз да көзөмөлгө алабыз. Анан мен өзүм көзөмөлдөм ал жерде, көзөмөлдөйм өзүм. Рахмат. Демек тренер бар, э? Бар, бар, инструктор бар. Инструктор бар. Сонун иш аткарылыптыр, проект үлгүсүн жөнөтө аласызбы деген суроо болуптур. Бул жактан айтып коеюн дегем, бул жакта дагы эжеке азаматсыз, эң чоң соопчулук иш кылыптырсыз. Мен азыркы эң негизги көйгөйүм фитнес клуб ачуунун үстүндө иштеп жатам дейт. Саламатсызбы, мен дагы көптөн бери кызыгып максатыма жетпей жүрөм, жардам бере аласызбы деп Айгүл эжекебиз телефону менен жазып жибериптир. Так, анда үлгүсү боюнча мен да бул жактан кошуп кетейин дегем, силер билгендей биздин жанагы депутат айымдарынын клубунун телеграм группасы бар. Ал телеграм группада бүгүнкү күндө 300-дөн ашык депутат айымдар, депутат болом деген айымдар кошулган. Анан ал жакка уже буга чейин эле Рана эжекебиз толук долбоорун жөнөткөн. Силер ушул группада болсоңуз, көрсөңүз болот. Ичинде бар ошол толук немесе слайддары менен, помните, сиз жөнөткөнсүз э, Рана эже. Толук маалымат бар. Толук маалыматтын баарын жөнөткөн. Так. Саламатсыздарбы, мен тендер боюнча суроо берейин дегем дейт. Азыр Алима эжеке сиз кое туруңуз, бул жакта Гүлмайрам Жанболотова айымдын суроосу бар болчу, э? Гүлмайрам эжеке, сизге сөз. Саламатсыздарбы, менин суроом бар эле эжеге. Ошол өнүктүрүү фондко жазганда өзүмдүн атымдан жаздыбы эже, же бир уюмдун атынан жазды, ошону билейин дегем да. Өнүктүрүү фондкобу? Через айыл өкмөт аркылуу. Через айыл өкмөт, түшүндүм. Бирок эмем автор өзүмүн, айыл өкмөт аркылуу. Негизи сураганым ошол өз жеке өнүктүрүү фонд жеке адамдарга да береби экен же айыл өкмөт через айыл өкмөт болуш керек экен деген суроону бергим келген да. Менин долбоорум жанагындай айтып атпаймынбы, тиги конкурс жарыялаган депчи, акимчи. Анан ошол жерден жанагы долбоор жазганда үйрөтүп окутту да. Анан ошо долбоор жазып өткөрсөңөр мен акча карайм деген. Анан ошо жерден эле жанагы 300 миңине ылайыктап туруп жазып, анан комиссия эмеден келген, бияктан акимчиликтен отурган, эме ИПР тараптан жиберген комиссия келген. Институт политики развития бул биргеликте да. Анан ошо жерден защита кылганбыз. Долбоор көп болчу. Баары ошол жерде көп киши окуган да. Долбоор көп болчу. Ошол жерден защита кылып, баарын презентация кылып, анан өткөргөн мен акимчиликке ошо эмемди. Ошол имарат эже. Имарат эме айыл өкмөттүн имараты ошондо?
Айыл өкмөтү муниципалдык менчикте имараты. Бул эме КСКда коет, культурно-спортивный комплекс. А жерде клуб да бар, анан спорт эме да бар. Мен да жазайын деген, бирок бир багыт ала албай аткам да. Чоң рахмат. Жок, ошо сиз деген эме кылыңыз. Өнүктүрүү фондко через айыл өкмөт аркылуу эметсеңиз болот. Мен просто конкурстан өтүп кеттим да. Жерден конкурстан өтүп кетип, анан берилсин деп анан чечип өкмөт эмнелет өнүктүрүү фонд берген. Чоң рахмат, ийгилик жар болсун эже. Рахмат. Дагы сурооңуздар барбы? Бул жакта мархабо деген айым кол көтөрүп жатат. Бизде да суроо бар. Кундусканы кечиресиз. Бул жакта Алима Сатыбекова айым буга чейин жөнөткөн чатка суроо. Саламатсыздарбы? Мен тендер боюнча суроо берейин дегемди. Алима айым, бул жактасызбы? Алима Сатыбекова айым, мен тендер боюнчагем. Айтып бериңиз. Улата, саламатсыздарбы. Мен баарыңыздарга ийгилик. Азыр Рано Жэнин берилип аткан суроосун бөлбөй эле, походу бир ошону бүтүрүп кетпейли, андан кийинки бул менин темам башка болуп кетти да суроом. Рано Жэге как раз суроосу бар экен, ошону угалы. Макул, макул. Анда Кундускан эже, сизге сөз. Кундускан айым, сиз немеңизди күйгүзүп койсоңуз, эми айтып бериңиз. Бул жаңы башталган группабы же мурдатан эле бар беле? Кантип силер менен байланышсак болот? Биздин клубу жергиликтүү кеңештердин депутат айымдарынын клубу уже бир жылдан ашып иштейт. Ооба, сиз кааласаңыз мен бул жакка немеге чатка немесин шилтемесин таппай атам, ал жакка кирсеңиз болот. Ооба, рахмат. Рахмат. Эми жазган жерде ачпайсын. Так, дагы Рана эжекеге суроо барбы? Фитнес центр боюнча. Мен Сатыбекова Алима, ошо Рана эжеге суроо болгосо дагы өнүгүү фонд боюнча алып ушул эмени өткөм деп атпайбы, азыр машыктуу үстүндө. Бул боюнча биз дагы аракет кылганбыз да, азыр эжекелер кантип атабыз, эмне кылабыз деп суроо беришип атпайбы. Ушул өнүктүрүү фонду только өзүң бир ишкана же бир кандай бир нерсе бир ача турган болсоң гана ошол себеп кайрылат, ушундайга акча бөлүнөт окшойт да. Ооба, өнүктүрүү фонддор деген частный сектор деген бар. Частный секторго гана өнүктүрүү эме берип атат. А жерден долбоорлорду кабыл алышат, долбоорлорду кабыл алышат, карашат, анан өнүктүрүү фонддон акчаны карашат. Ошо жерден комиссия бар. Ооба, себеп дегенде бунун айтканым ушул өнүгүү эмне үчүн ушул частный секторго эле карай алат, эмне үчүн ушул гос мисалы мен азыр Талас область Манас району боюнча бизде көп жетпеген, баягы өзүм бала бакчада иштеп аткандан кийин азыр көйгөйлүү маселе бала бакча болуп атпайбы? Жок, ошолжакка. Мен түшүндүм сизди. Только частный сектор десе ошону эле карайбы. Өнүктүрүү фонд эмеге карайт? Мисалы ай бир айыл өкмөттөрдөн көйгөйлөр чыгат да, мисалы бир жерде клубтун бир чатырына бир аз акча керек болуп ататпы, же жанагы эмелер тиги агын суу боюнча, таза суу боюнча ошолорду карайт, тиги мектептерге карайт, бүт баарына карайт, анан бир аз эмени тиги ишкерлердикин карайт. Менчик ишкерлердики. Действительно ал ошол элге жардамы тийип аткан долбоорбу же өзүнүн эле менчигине кетип аткан долбоор, ошону карап туруп комиссия өзү чечет. Анан ал жерде атайын эме бар. Мисалы баягы күнү бир көмүр боюнча эме болду да, бир эмени айтып берейин. Көмүр алганга көмүр алып мындай долбоор мындай экен да, мен ошондой момча миңге алып келип мен 5000 ары көздөй ашырбай туруп сатам. Ошонун көмүр түшүрүүчү жеримди мен тозуп үстүн жаап, ошого мен эме даярдашым керек деп өткөрдү долбоорду. Ошого бөлүп беришти. Себеби бул элге
жардамы тийип аткан ишкер болуп атпайбы? Ошонун көмүр канасына акча бөлүп беришти. Ушундай да частныйлык ара ушундай карайт. Только элге жардам болуш керек деп. Бирөөсү уялат элем деп айтты. Рахмат, Рана жеке, рахмат. Ова, биз дагы помните, неме кылганбыз, пландаштырганбыз, ушундай планыбыз да бар бизде, ушундай жанагы өнүктүрүү фондунан өкүлдөрүн чакырып, сиздер үчүн атайын өзүнчө чогулуш өткөрөбүз. Буюрса, ал боюнча анын үстүндө азыр иштеп жатабыз биз. Аны өткөрөбүз, жакын арада буюрса өткөрөбүз, анан сиздерге маалымат беребиз. Макулбу? Рахмат. Хорошо, анда кийинки немеге, кийинки презентацияга өтсөк, э? Кийинки акыркы презентациябыз бул ийгиликтүү тажрыйбанын презентациясы, калкты ичүүчү суу менен камсыз кылуу деген презентация. Кенжегүл Бектемирова, Нарын облусунун Нарын районунун Миң Булак айылдык кеңешинин депутат айымы айтып берет. Кенжегүл эжеке, сизге сөз. Саламатсыздарбы? Сәлем, угулуп атабы? Ооба, Кенжегүл эжеке, угулуп атасыз, айта бериңиз. Саламатсыздарбы? Мен Нарын облусунун Нарын районунда Миң Булак айылдык кеңешинин депутаты Темирова Кенжегүл Сүмбаевна. Биз дагы ушул кароо сынакка катышып, өзүбүздүн голос берүүнүн жыйынтыгы менен ушундай көрсөткүчкө катыша алдык. Биздин максатыбыз ушул сөздөн ишке болчу. Биз кур эле сөздөрдү айта бербестен, ошону иш жүзүндө аткаруу максатта катышканбыз. Бизде көп эле көйгөйлөр бар, ошонун эң ортосундусу болуп бул таза суу системасын ишке киргизүү маселеси каралган жана ошо экинин капиталдык ремонтторун жакшыртуу максатында болгон. Анан биз АТРге чейин Миң Булак айыл өкмөтүндө 3 айыл бар болчу. Миң Булак өрнөк уй болчу. Азыркы учурда АТР болуп биригүүнүн негизинде Кенжегүл айым, кечиресиз, сиздин немеңизди өчүрүп алдым звукту. Жандырып койсоңуз. Кенжегүл айым. Оо. Ооба, укпай калдык. Аха. Айта бериңиз эми. А, салеже угулбай калды. Аха, айта бериң. Аха, эми айта бериң. Ошондо эң бизде тиги азыркы учурдагы жаңы реформанын негизинде Нарын районундагы эң калкынын көп боюнча биз айыл өкмөт болуп калдык. Миң Булак айыл өкмөтү жалпысынан 16,5 миң калк жашайт. Бизге таза суу системасы боюнча Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 18-чи беренесине ылайык 4-чү пункттагы мыйзамды камсыз кылуу максатында иш алып барганбыз. Ал биздин айылдын суу системасы 1999 жылды курулуптур. Ошондон баштап бул суу түтүктөрүн капиталдык ремонттон өткөрүү жана кийинки калктуу конуштарга суу жеткирүү боюнча маселелер жаралып келген экен. Мына ошол процессти биз жөнгө сала алдык да. Андан тышкары бул соц объектилер боюнча да айта кетсек болот. Соц объектилерге биздеги 3 айылдагы 2 мектепке таза суу системасын киргизип, коопсуз мектеп деген проекти менен эриш аркак болуп, ВПО-ндун проектиси болуп экөө биригип туруп, телефонунанерине жетиш алдык. Себеби окуучулардын жана ошондой эле ал жакта эмгектенген мугалимдердин тик персоналдардын шарттарын жакшырттык десек болот. Ага чейин окуучулар мындай дежурство болгон учурларда ошо каналдагы муздак суулары менен жууп ден соолуктарынан айрылчу да мындай айтканда. Анан азыркы учурда заманбап арестон коюлуп ошонун алкагында иш алып барылып жатат. Бизге чыгымдар боюнча айтсак, жалпысынан айыл өкмөт менен биргеликте иш алып барган муниципалдык кызматкер деп иш алып барганына байланыштуу бизден 500 000 сомго атайын айылдык кеңештин бюджетин токтомунун негизинде ошондой акча карап беришкен. Ошонун алкагында иштер жүргүзүлгүдү.
Бул жанагы сиздерге айтып өткөндөй калктуу конуштарга суу киргизүү процесси, бул Куйбышев айылындагы мектепке суу киргизүү процессинин. Бул экономикалык натыйжалуулук эмнеге алып келе алды? Биринчиден таза суу түтүктөрүн тартып киргизгенден кийин элдердин ден соолугуна биринчиден кам көрүлдү десек болот. Экинчиден айымдар менен балдар суу ташып мындай көптөгөн иш процесстеринин тоскоолдуктар болчу, башкача айтканда түйшүктөр ошол балдар менен айымдарга алыпчы да, мына ошол жумуштар жеңилдетилди. Үчүнчүдөн бул мектептеги окуучулардын, мугалимдердин жана айтып өткөндөй эле окуу тарбиялоо процессинин ишке ашуудагы шарттары түзүлдү. Андан кийинки социалдык натыйжалуулук азыркы учурда тиги мамлекет мага эмне кылат деби, мамлекетке мен кандай кылып иш алып бара алам деген лозунгтун негизинде иш алып барсак, коомчулуктун аң сезимин ойгото алсак, биз эң биринчиден ошол жетишкендигибиз деп ойлойбуз. Анткени баягы бир дарак токой болбойт дегенчи. Мага дагы суроо бергим уруксат берилечи. Бир жарандын иши менен көп нерсени алып барууга мүмкүн эмес. Ошондуктан элдин, коомчулуктун маалыматын тереңдетүү максатында биз семинар тренингдерди өтүп, ошонун алкагында ушул иштерге жетише алдык. Бул жерде өзүңүздөр көрүп тургандай, биз өнөктөш болуп бир канча уюмдар менен иш алып барабыз. Ошонун ичинде Бириккен Улуттар Уюмунун азык түлүк проектисинин алкагында көп иштерибиздин баардыгы, башкача айтканда Миңбулак айыл өкмөтүндөгү таза суу ирригат, таза суу калктуу конуштарга тартуу маселеси ушул өнөктөш уюм менен бирге иш алып барылды. Бул жерде ар бир жарандар өздөрүнүн эле тиги шарттын жакшыртпастан, экинчиден убактылуу болсо да жумуш ордундары менен камсыз болуп, башкача айтканда суу киргизгени үчүн эмгек акыларына 60 өктөнүн 30 литрде май ала алышканда, бул ошондогу жанагы иш процессинин үзүндү. Бул боюнча айта кетсек, бул баягы ар бир нерседе кемчиликтер болот жана ошон менен эле бенефициарлардын, бул жерде ар бир нерсенин иштин баягы катаалчылык болбой койбойт да, баарыбыздан эле катаалчылык болот. Ошол учурда кандай тоскоолдуктар болду дегенде айтат элек, коомчулуктагы ошо түшүнбөстүк маселелер көп болот. Аларды ийге келтирип, макулдук кылып, кээде өздүк салымдарды чогултуу маселелер болот. Мына ошондойлорду биз дуушар болгон көйгөйлөр десек болот. Дагы бир нерсе, бул киши акылы кишен менен тушоо. Өз акылың менен иштесең бул тамыр деп айтат эмеспи? Анын сыңарындай бул иштердин баардыгын өзүңдүн жеке позицияң менен, иш билгилигиң менен алып кеткенде иштин натыйжалуулугу болот экендигине өзүм да ынандым. Анан учурда өзүмдөн кийинки муундарды дагы, мен өзүм как педагог катары дагы ошого ынандырып келем да. Себеби эч качан бирөөнүн акылы бирөөгө акыл болуп бербейт да. Макул, ал убактылуу үйрөтөттүр, бирок кийинки келечегинде анын перспективасы жокко деп эле ойлойм мен жеке көз карашымда. Рахмат сиздерге. Сурооңуздар болсо берсеңиздер болот. Кенжегүл айым, сизге чоң рахмат. Сурооңуздар болсо урматтуу айымдар бергиле. Айкын Мурзабаева айым колун көтөрүп турат. Сизде суроо барбы? Айкын же сурооңуз болсо беребиз. Алло, саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Саламатсызбы. Кутман күнүңүздөр менен эжеке. Мен жана суроо бере албай калдым да. Менин суроом жанагы эме боюнча болчу. Жана азыр айыл өкмөттөр укрупнение болбоду, Түп районунан айыл кеңешинин депутаты болом. Өзүм бала бакчанын директорумун да.
Мен суроом мындай болуп атат. Айыл өкмөттөрдүн зданиялары бошогондо бизде. Ошол зданиянын бош болгондугуна байланыштуу ошонун ичине бир реабилитациялык центр же развивающий борбор. Эми балдарды өнүктүрүү борборун ачсакпы деп ойлоп жүргөм да. Анан борборго бизде инвалид балдар көп да. Ошого жараша баягы уже взрослый бала бакчадан чоңоюп кеткен 18ге чейинки балдар бар инвалидчи. Вот ошолорду бир күн кечке ошол реабилитациялык центрда багып бир ошондой бир центр уюштурсакпы деп ойлоп жүрөм да. Ооба, эми баягы ата энеге деле кыйын да, анан кез кез баягы баланы таштап коюп бир күн кечке багып так в детский сад баргандай кылыпчы. Анан ошону менен бирге эле бизде деген мектепте 450ден ашык балдар бар, анан мындай бир өнүктүрүү бир эчтеке жок да, анан ошол что-то улыба калды. Ага. Макул, бул жанагыл бул суроо неме болуш керек? Рана жеке бул сизге суроо окшойт э? Жанагыл балдарды фитнес борбор ушундай фитнес борборлорду уюштуруп туруп балдарды реабилитация кылса болобу деген э? Ошол боюнча болуш керек. Дагы сурооңуздар барбы? Назгүл Жапарова айым, сиз колуңузду көтөрүп турасыз. Суроо барбы? Азыркы презентация боюнча сурообу? Назгүл жеке угулган жок. Сизде звук жандырылып турат, бирок угулган жок. Алло, угулуп атабы? Эми угулуп атат. Эми угулдубу? Вот ошо инвалид балдар көп айылыбыздачы, айылдагы жакынкы айылдарда. Вот ошолорго бир баягы ата эне деле кээде чарчайт да, ошол балдарды бир күн кечке мындай багып бир ошондой центр болсо дегем да. Анан мектебибизде дагы бир эч кандай кружок эчеме жок да. Ошого бир бий кружок ачып баягы имарат бош турат ошолду. Ошого бир проект жазгандын эмесин билбей атам да, кандай жазып анан кайсы жака жазыш керек ошол боюнча билейин деп суроо берейин дедим эле. Айкын эжеке чоң рахмат сурооңузга. Бул жактан угуп атасыз, как раз биз ушул максатта ушундай тажрыйба алмашууларды өткөрүп жатабыз депутат айымдардын арасында. Көрдүңүздөрбү, бул жактан кандай деген бүгүн 4 ийгиликтүү тажрыйба жөнүндө уктук, ийгиликтүү практика жөнүндө уктук, э? Жана дет неме бала бакчаны уюштуруу боюнча уктук, фитнес борборду уюштуруу боюнча уктук. Ичи үчү таза сууну киргизүү боюнча уктук. Бул жакта айымдар айтып беришти, кайсыл жактан каржылуу булактарын табышты, каякка долбоорлорду жазышты, кантип акча чогултушту, ошонун баарын айтып беришти, бөлүштү өз маалыматы менен. Демек ал маалыматты эми сиздер алыптагы ошол сиздин айылыңызга ушундай сиз айткан борборду уюштурсаңыз болот. Бир неме каржылоо булагын айтышты буга чейин, бул жанагыл өнүктүрүү фонд деп. Силердин дагы районуңарда, областьңарда өнүктүрүү фонд бар, райондук өнүктүрүү фонд бар, областтык өнүктүрүү фонд бар. Ошол жака кайрылсаңыз болот, ошол жактан көрсөңүз болот. Дагы башка мүмкүнчүлүктөр бар. Биз дагы ошол клуб тарабынан жакын арада пландаштырып жатабыз. Ошол өнүктүрүү фонд менен өнүктүрүү фонддун өкүлдөрүн чакырып сиздерге жана андай маалымат берүү чогулушун пландаштырып атабыз. Буюрса аны сүйлөшүп макулдашканда сиздерге маалымат беребиз. Макулбу ал боюнча? Чоң рахмат. Дагы суроо берейинчи? Бериңиз. Мен суроом азыр Кундускан айым кое туруңуз азыр. Назгүл эжеке суроосу бар болчу, э? Айтып бериңиз. Ошо суу боюнча биздин айылда да көбү суу айылда турбаларын баары жыгырылып курулду илгерки. Союз убагында турбалар ошол кайсы жактан каржы кылды?
Ошону айтып коюшуптарбы анан кандай жол менен? Кенжегүл айым, Кенжегүл айым, ага бир жыл айтып койсоңуз, ага. Сурооңузга. Тоба. Суроо түшүнүктүү болду. Бул деген жаңы эле жогоруда айтып өткөндөй, азыр Бириккен Улуттар Уюмунун азык түлүк деген проектиси ушу ирригация, таза суу, анан экология боюнча азыркы учурда дагы өзүнүн күчүн жоготпой иштешип келатат. Мына ошол жактар менен иштешсеңиздер болот. Анан кошумча маалымат алыш үчүн Салия эжеден менин телефондорумду алып эметсеңиздер, мен жардам бергенге даярмын. Анан жана жогоруда да бир инаят эжеби угулбай калды да акыркы суроосу, жана өнүктүрүү борборлор менен кантип иш алып баруу керектигин айтпадыбы? Ошол боюнча да өзүмдүн баягы консультациямды айтып койсом пикиримди да. Менде мындай борбор бар. Муну инициатива кылып ошол адам өзү көтөрүп чыгыш керек биринчиден. Анан билим берүү министерство образования менен биргеликте меморандум болот, ошол эки менен кол коюштуруп анан иш алып барса бул өзүнүн натыйжасын берет. Себеби буга чейин 2018 эмес, жок 16-жылго дейм, 16-жылы жана ассистенттеп атайын энелерин берип атпайбы, ошондой балдарды кароо үчүнчү ассистенттердин пособиясын чектөө боюнча дагы биз ушу комиссияда болчубуз. Бул өтө эле оор эже, туура айттыңыз. Ага жалгыз эле энелер чыдайт экен, аталар көп жоопкерчилик тала бербейт экен, бул практикада көрсөтүп атат. Анан ошону сиз жанагындай көтөрүп чыгып мондай кылалы десеңиз, ал жактан дагы тажрыйбаңызды бөлүшүүгө даярбыз. Рахмат. Мен сүйлөй берейинби? Рахмат. Рахмат. Кундуз ханым эжеке, сизге сөз. Мен Улдамата Кундускан Ноокат районуна Жылпыбайл өкмөтүнүн айылдык кеңештин депутаты, эки жолку депутатымын. Мен дагы оюмду бөлүштүрсөм, ооба коомдук бирикмелер менен өнүктүрүү фонд жана башка фонддор менен иштесе болот. Биз дагы Араб жаштар коому менен биргеликте иштеп, айылыбызга садик, фаб, мечит салдырдык. Быйыл Аллага шүгүр элге кызмат иш орду менен камсыз болду. Садикке 12 адам, мечитке 3 адам, фабка 6 адам иш орду менен камсыз болду. Ан үчүн дагы ошол фонддун немесин алып, адресин алып, ага бүт проекттерди жазып, ушу проект менен иштесе элге жакшы эле жардамдарын тийгизет экен. Анан мен суроо берейин дегеним, бул конференция дагы качан болот? Кантип биз ошо алдын ала байланышып оюбузду жазуу түрүндө дагы жиберсек болобу? Урматтуу айымдар, бүгүнкү тажрыйбалар көп эле баарына кызыктуу болду деп эсептейбиз баарыбыздын. Анан азыр баарыбыз айтып аткандай деген булактар көп эле экен, бирок биз маалымат жетишкендиктен баарыбыз билбейбиз, кантип заявка берчү, кандай болот, процесси кандай болот. Кээ бир жерлерде деген мыйзам долбоорло, мыйзам кандай иштейт дегенде дагы процессти кээ бирде билбей калып атабыз да. Анан ошондуктан ушу клуб деген атайын эмнеге ачылган болушу ушул да, маалымат алмаш, тажрыйба алмашып, дагы кээ бир жерлерден бири бирибиз менен бөлүшүп дагы өнүккөнгө аракеттенүү. Жергиликтүү жамааттарда ар кандай маселелер көп да, баягы жер маселеси бар, мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар маселелери бар, балдардын маселелери бар, баягы же имараттарды куруу боюнча да жергиликтүү деңгээлде ошол жерлерде баарына салым кошолук десек дагы өзүбүздүн баягы кээ бирде алсыз болуп калды билбегендиктен элечи көп жерлерде. Ошондуктан ушу клубду деген биз деген азыр ай сайын бир жолу кылып атабыз да. Азыркы кезде жаңы эле башталып атат. Биз азыр баягы тажрыйбаларды баягы конкурста катышкан айымдардын менен бөлүшүп атабыз. Бирок Салия айткандай биз деген бул деген маселени дагы терең карап, ар бир например силер айтып атпайсыңарбы биз могу куруу боюнча кандай процесс, то есть алгоритм действий керек да, эмнеден башташыбыз керек, кимге кабыл алабыз, кимге суроо беребиз дегендей ошол жерлерде биз ушул жерлерде ар бир проблеманы деген өзгөчө чыгаралы дегенбизде, например таза суу боюнча кимге кандай обращаться этебиз, кайсы уюмдарга обращаться этилет, анан кандай заявканы кантип жазабыз, ошолорду үйрөнүү боюнча например же пособиялар боюнча же балдар боюнча кандай маселелер чыкса ошондой кылабыз. Силер болсо деген ушул заявкаларыңызды баягы
Бизде деген телеграм канал ачылган да совместный чи баякы клуб женщин депутатов деген. Ошо жерге деген силер өзүңөрдүн заявкаңарды жазып таштасаңыздар, биз ошо темага даярданга аракеттенебиз да. Атайын эксперттерди чакырып, же ошо суроо көп, ушул көп суроо түшүп атат ушул темага объяснение бергиле депчи. Бизде деген ушундай мүмкүнчүлүк бар, эксперттерди чакыруу же мамлекеттик же органдардан өкүлдөрдү чакырып, ушул баарын объяснение этип бергенгечи. Ошон үчүн азыркы эмки эме жыйналыш биздин ушу дагы бизде 19 тажрыйбанын ичинен азыр только 6-7 тажрыйбаны эле уктук да. Анда акыркыларында угабыз, ошол жерден дагы кошумча суроолор болуп, анан ушул биз график 2 жылга дагы биринчи бюджеттики, таза суу маселеники же баягы социалдык вопросторду чечүү боюнча маселелерди дагы жыйын өткөрсөк. Бир айда бир аз десеңиз, анда биз бир айда 2 жолу кылсак деле болчу дай да, андан проблема жок да. Ошон үчүн азыр ошол боюнча силер телеграм каналдын ссылкасына кирип баарыңар кирсеңиз, мамлекет боюнча 3000ден ашык депутаттар бар да, айымдар ушу айына 3000ден ашык айым депутаттар бар. Ошондуктан ушулар кирсе баарыңыздар же ушинтип клубубуз чоңойсо, бири бирибиздин маселебизди чогуу чечсек баары чечилет деп ойлонобуз да. Азыркы айтып аткан кезде тендер маселелери абдан туруп турат ушул жергиликтүү деңгээлде. Ошолду вопросторду кантип чечебиз дегендер дагы көп маселелер түшөт. Заявканы кантип жазабыз дегендер көп түшөт. Ошонун баарын биз ушул деңгээлинде чечкенге аракет кылабыз. Силер ушу эме айтсаңыздар, өзүңөрдүн мындай темаларыңарды ушул эме телеграм каналдагы сайт эмесине таштасаңыздар, биз аны барып топтоп бир группалаштырып, анан бир ушул встречаларды өткөргөнгө аракет кылабыз. Рахмат, Айсулу айым, рахмат. Ошо биз да ошол буга чейин как раз телеграм группада опрос жүргүзүп баштаганбыз. Жаңы бул жаңы кирген айымдар дагы ошол опроско катышсаңыздар болот. Ошол как раз таки силердин кайсыл темаларга кайсыл темалар боюнча окуу консультация алгыңар келет. Андан биз ошого жараша биз ошол клубтун планын түзөбүз, бир жылдык планын түзөбүз. Ошондо анан алдын ала силерге жөнөтөбүз ал планды. Ал планга ушундай окутуулар кирет, немелер консультациялар кирет, анан ушундай жанагыл тажрыйба алмашуу максатында отурумдар дагы кирет. Анан ушул темаларын силердин сунушуңарга жараша түзөбүз. Рахмат. Дагы кимде кандай суроолор бар же телеграм ссылкасын зум эме ушул жака ыргытып койсоңуздар айымдар дагы алып алсын ушу ссылкаларды. Хорошо, азыр жөнөтөм ссылканы. Анан бул жакта да суроолор болуп атат айымдарда, э ошол долбоорун алсак, анан дагы көбүрөөк маалымат алсак деп, ошол телеграм группага кирсеңер, бүгүн презентация кылган айымдардын баары телеграм группада бар. Ошол жактан дагы кошумча маалымат дагы сурасаңарздар болот. Так, мына кетти. Азыр жөнөтөм. Дагы бир жолу жөнөттүм. Рахмат. Так, бул жакта Курткаев атындагы орто мектеби деген кол көтөрүп жатат. Таныштырып кетсеңиз, э? Саламатсыздарбы, урматтуу депутат айымдар. Мен көрүнүп атамбы, Салеже? Ооба, көрүнүп атасыз, ооба. Айтып өтүңүз. Тиги мен болсо Кочкор районунан болом, Кара Суу айылдык кеңештин депутаты болом да. Анан өнүктүрүү фонд мен кечирээк кирип калдым, анткени көрбөй калыптырмын, азыр эле көрдүм да, бир 15 мүнөт болду киргениме. Анан ошол боюнча айтайын дедим эле, өнүктүрүү фонд аябай жакшы экен. Тажрыйбам менен бөлүшүп коеюн деп атам да. Өнүктүрүү фондко мен мектепке, спорт залга 300 миңге азыр проектти алып, анан ошол керектүү балдарга, окуучуларга керектүү инвентарларды алдык. Теннисный стол төрттү, анан топ, баскетбольный, волейбольный топторду алдык да. Анан майда барат дагы эле жанагы шведская лестница дегенди алдык, канат алдык. Аябай жакшы экен. Өнүктүрүү фондко ошол мен сурабай калыптырмын да, фитнес борборун жазсак да болот болдубу экен? Ошо мен кечирээк кирип калып, анан таза суу боюнча каяка кайрылабыз, ошол боюнча маалымат алайын дедим эле.
Угул атабы? Угулду эжеке рахмат. Эми азыр бул дагы неме кылып эле ойлоп коюп, убакытты коротуп, мен бул немени видеосу бүгүнкү жанагы болгон записи, чогулуштун записин, видеосун жөнөтөм, Telegram группага жөнөтөм. Дагы бир сыйрадан карап чыксаңыз болот, эң башынан баштап. Ошол жакта толук маалымат болду, презентациялар көрүнүп турат. Кайсыл жактан каржыланды, кайсыл жактан алынды, ошол маалыматтын баардыгы бар. Так, биз обычно биз мындай кылабыз да, YouTube каналга жайгаштырабыз. Видеону биздин YouTube канал жергиликтүү башкаруу академиянын немеси бар, YouTube каналы бар. Ошол YouTube каналга неме жайгаштырабыз. Анан ал жактан уже ссылка менен көрө берсеңер болот да. Группага деле жөнөтсөк болот. Бирок силердин да телефонуңардын немеси кандай болуп калат, память ачылабы, ачылбайбы деп ошондуктан ойлоп атабыз, ушу YouTube каналга жайгаштырсак, ал жактан дагы силерге оңойраак болобу депчи, ушундай караганга. Силердин телефонуңардын немесин, памятин неметпегенге да албайт. Так, дагы барбы, суроолор барбы, мүмкүн сунуштар барбы дагы айымдар? Рахмат, баардык презентациялар сонун болду, сонун өтүлдү деп Жолдошова Өктөм ханайым. Фитнес клубту ар бир айыл өкмөткө уюштурсак аябай сонун болмок. Баарыбыз бирдикте аракет кылсак жакшы болор эле. Айымдар дайым ийгиликтер коштосун деген комментарий бар экен. Рахмат, билимиңиздер жуксун деген көп комментарийлер бар экен. Аябай сонун тажрыйбалар менен маалымат алдык. Чоң рахмат. Уюштуруучу лидер айымдарга ыраазычылык билдирем. Так. Жакшы, ушундай комментарийлер бар экен. Менде сунуш бар эле, Сале. Айтып бериң, Сары кечекем. Жалпы депутаттардын баардыгына эле маанилүү болсо керек бул сунуш. Ошол бизге проектилердин жанагындай немелерин жөнөттүрсөңөр ушул группага, биздин жанагы депутат айымдардын клубуна жөнөттүрсөңөр, кайсы проект иштеп атат, кайсыл областта, биз ошого жанагы заявка тапшырып үлгүрүп калганга жетишип калат элек да. Себеби бизде маалымат болбой калып атат да, кайсыл проектилер иштеп атат, кайсыл райондордо, кайсы областтарда иштешет, ошолорун жана ссылкаларын же болбосо маалымат берип турсаңар бизге, айым депутаттардын иштегенине чоң мүмкүнчүлүк болот эле да. Алардын кандай требованиясы бар, кандай кылсак болот, эмне кылсак болот дегендей, ошого активдүү катышсак айым депутаттар дагы мындан дагы иштегенге мүмкүнчүлүгү кеңири болот эле дегеним. Көйгөйлөрдү чечкен суктанышат эле дагы. Аруке эжеке чоң рахмат. Мен как раз силерге немем бар болчу, убадам бар болчу, помните, ошондой эмес, силерге тизме жасап берем, анан жөнөтөм депчи. Менде просто бир эле неме болуп атат да, тоскоолдук болуп атат да. Көбүнчө вот немелер ушундай долбоорлор, көбүнчөсү жанагындай өкмөттүк эмес, жана коомдук уюмдарга неме кылат да, жарыяланат да. Демек сөзсүз жанагындай юридикалык регистрация болуш керек, сөзсүз ушундай коомдук уюм болуп жанагы Минюсттан регистрация өтүш керек деген ошондой немелери бар да, требованиялары бар. Сиздерде андай неме жок да, регистрация жок да. Же мүмкүн мисалы мындай кылса болот да, сиздердин группаңарда, сиздердин жанагы айылдарда силердин группа поддержки бар да, ошолордун арасында мүмкүн жанагындай айымдар бар. Ушундай жанагы НПОсу бар, коомдук уюм, өкмөттүк уюмдары бар, айымдар бар. Силер алар менен биргеликте жазсаңар болот. Анан болот ушундай немелер дагы, конкурстар болот, жеке адамдарга же неме демилгелүү топторго болот да. Бирок ал мындай немеде азыраак кездешет да. Анан сөзсүз жок, бизге баардык немелерди, маалыматтарды жөнөткүлө, кандай конкурс болбосо баарын жөнөткүлө десеңер, мен постоянно жөнөтүп турам. Ошол баардык маалыматтарды эле жөнөтүп турганыңар жакшы да. Себеби мынабу жеке ишкерлик боюнча деле биз азыр жеке ишкерлерди колдоо боюнча, же болбосо жеке ишкерлик боюнча деле иштегенге мүмкүнчүлүгүбүз бар да, ал жактан дагы кандай проектилерди алабыз. Анан жанагы мисалы инклюзивдик балдарга жардам берген, кары картаңдарга жардам бергенге, же болбосо бир жанагындай ошолордун эс алуучу жайларын уюштурганга, азыр айрыкча кары картаңдарга эч кандай мүмкүнчүлүк түзүлбөй калды, ошо эс алуучу жайларын куруп бергенге, бир ошондой проектилер болсо жанагы айылда көйгөйлүү маселелерди чечкенге боло берет. Баардык проектилер жөнөтсөңөр, болушунча биз катышканга аракет кылабыз да.
Макул. Урматтайымдар еще вот для сведения, да, аркы кездерде баякы биринчи экинчи проекттер дайылып кетпеди, баякы жеке үйлөрдө сайттерди ачуу боюнча проблемалар болгон депчи. Азыркы жаңы проекттер боюнча өкмөт колдоп атып, баякы жаңы мыйзам кирди да, азыркы мурунку жалаң юрлица эмес, жеке ишкерлер деле өзүнүн үйлөрүндө детский садиктерди домашнего типа ачканга болот деген мүмкүнчүлүк берилип атат азыркы кезде. Аяктагы требованиялар санпиди менен пожарный требованиялар жөнөкөйлөштүрүлгөн. Анан ошондой негизи шарттар түзүлүп атат. Азыркы жергиликтүү жерлерде азыр масштабирование республика боюнча башталып атат да, декабрь январдан баштап чоң-чоң уже ушундай проекттер уже республика боюнча тарап да, ошону эске алып силер деле өзүңөрдүн айылдарыңыздарда жеке үйлөрдө садик ачканга мүмкүнчүлүк эми азыр бар. Ошондуктан да проекттерди карап турсаңыздар болот. Менде мындай сунуш бар эле да. Рахмат. Урматтуу айымдар, урматтуу депутат айымдар. Менде мындай сунуш бар да, айылдык кеңештин депутаттарынын кадимки эле баягы өкмөттө иштеп аткан адамдарга окшоп эле айыл өкмөттөрү жумшап алган жери бар да. Башка жактарда кандай экен билбейм, мына Кукат районунда көпчүлүгү ушундай. Мен сунуш кылат элем, ушу айылдык советтин депутаттарына жок дегенде бир айлык албай эле жүгүрүп ушу иштеп аткандардан көрө жүгүрүп иштейбиз биз. Негизи эле айылдык советтин депутаттарычы. Ушу жок дегенде премия сыяктуу бир пошлинелерди берип койсо жакшы болот эле деп ойлойм да. Анан дагы сунушум, эгерде ушундай конференцияларды көпкө өткөзүп, оюбузду талкуулап, анан жыйынтыгында жанагындай конкурстарды уюштурсаңар абдан жакшы болот эле менин сунушум. Мейли жакшы тургула. Салай айым, менде сунуш бар эле. Венера жекке айтып бериңиз, бирок үнүңүз угулбай жатат. Катыраак айтсаңыз. Долбоорлорду өткөрүү боюнчачы, көбүнчө коомдорго деп эмел атпайм. Мен ушул айымдарга сунуш кылат элек. Жанагы ар бир айыл өкмөттө аялдар комитеттери бар да. Мына ушул аялдар комитеттеринин астынан жобо иштеп чыгуу эле коомдук бирикме катары өздөрү уюм түзүп алып, анан ошонун үстүндө иш апарса абдан жакшы болот эле да. Биз да ушул долбоор өткөргөндөн аябай кыйналып жүрүп, мен аялдар комитетинин төрайымы катары ошол юридикалык жактан Карасуу айылдык аялдар кеңеши деп туруп эмеден өткөрүп алгам өзүм жобону устап бекитипчи. Ошонун негизинде кайсы долбоор болсо дагы өзүбүз өз алдыбызча катыша беребиз да. Анан эгер жобонун эмеси керек десеңиздер, мен сайтка эмеге жүктөп коеюн, антур ошонун негизинде эле жобону эмени тиги устап бекиттирип алсаңыздар абдан жакшы болот эле да. Эч кимге көз каранды болбой, ар ким өзүңүздөрчө уюмдар менен бирдикте өткөрө бересиздер. Жакшы сунуш болду. Венера жеке чоң рахмат. Долбоорлорду ошол демек жанагыл аялдар комитетинин атынан жазып жана конкурстарга катышса болот деген э? Ооба. Жакшы сунуш, рахмат. Дагы айымдар, дагы кимде кандай сунуш барбы же суроо барбы? Суроо болбосо анда ушу менен анда биз бүгүнкү отурумубузду аяктайлы э. Кийинки отурумубуз жана суроо болбодо эле качан өткөрөсүңөр деп э. Буюрса кийинки айда өткөрөбүз э. Ушундай буга чейин Айсулуу айым айтып кеткендей бир айда бир жолу өткөрөбүз ушул тажрыйба алмашуу боюнча отурумдарды, онлайн отурумдарды. Будан тышкары дагы бизде жанагыл окуулар, консультациялар дагы планыбызда бар. Ал план неметкенде бекитилгенден кийин, силер жана сунуш бергенден кийин, бекитилгенден кийин ал планды силерге жөнөтөбүз. Анан бүгүнкү жанагы сунуштар сөзсүз кирет бул планга. Андан жанагыл биринчиден эң биринчи жанагыл кийинки чогулушту жанагыл чогулушка бул тажрыйба алмашуу эмес, будан башка дагы чогулушка өнүктүрүү фондунан өкүлдөрдү чакырганга аракет жасайбыз. Алар келип айтып бергенге силерге жанагыл кандай алардын немелери, ушул шарттары кандай, кандай долбоорлорду каржылашат, кимдерди каржылашат деген ошол боюнча
Sizlerge neme sizlerge jönötöbüz malumat aldın ala sözsüz datası waktısı nemeткенде bekitilgende и Telegram группага кирип турсаңар ошол Telegram маалыматтын баары ошол Telegram группада болот. Жаңы да кандайдыр бир жанагындай конкурстар дагы мүмкүнчүлүктөр каржылоо боюнча дагы долбоорлорду каржылоо боюнча мүмкүнчүлүктөр болгондо ошол жака маалыматтын баарын жөнөтүп турабыз. Бүгүнкү презентация кылган айымдарга чоң рахмат. Кийинки бир айдан кийин дагы болгон кийинки жана ноябрь айында болгон презентацияга дагы биз 3 же 4 ийгиликтүү тажрыйбаны чыгарабыз. Анын ичинде дагы аябай сонундагы кызыктуу тажрыйбалар бар. Силер буга чейин жана сураган жанагы инклюзивдик эс алуу борбору боюнча практикалар бар. Ал боюнча неме презентация кылабыз, чакырабыз депутат айымдарды. Элдин коопсуздугу боюнча бар. Анан жанагы көчөлөрдү капиталдык оңдоодон өткөрүү, асфальттоо боюнча дагы неме кызыктуу тажрыйбалар бар. Будан тышкары дагы катуу тирикчиликтерди калдыктарын чогултуп чыгаруу боюнча кызыктуу тажрыйбалар бар. Ошолор боюнча дагы сиздер көрүп уга аласыздар. Айсулуу айым, сиз дагы эми ачылыш сөзүн айттыңыз эле эми жабылыш сөзүн айтып коюңуз. Урматтуу айымдар, чоң рахмат бүгүнкү жыйналышка катышып бергендерге. Ошол бүгүнкү тажрыйбалар силерге дагы полезный болду деп эсептейбиз. Ошо эмки көрүшкөнгө чейин анан дагы силердин дагы активдүүлүгүн да суранабыз. Эмкиде дагы жакшы активдүү катышып бериңиздер. Өзүңөрдүн кызыккан суроолорубуз болсо жазгыла, биз аны дагы жооп бергенге аракет кылабыз. Чоң рахмат. Көрүшкөнчө кийинки. Рахмат, чоң рахмат. Көрүшкөнчө анда эмесем, бунун видеосун, бүгүнкү чогулуштун видеосун ошол Telegram группага таштайбыз. Ошол жактан дагы көрсөңөр болот. Баарыңыздарга рахмат, тынч болуңуздар. Рахмат баарыңыздарга. Рахмат, жакшы эс алыңыздар. Ошону группаларга таштап койсоңор жакшы болмок, биз да көрүп болмокпуз. Кандай дейсиз? Ошо бүгүнкү видеону таштайбыз, сөзсүз таштайбыз. Ссылкасын таштайбыз, ага, видеого. Ошо таштап койсоңор карап көрөбүз. Рахмат. Рахмат. Макул.